Австриянын ички иштер министрлигинен маалымдагандай, ээн жерде калтырылган жүк ташуучу унаадан 70 жакын мигранттын жансыз денеси табылды. Унааны Перуга кетүүчү жолдон табышкан. Полициянын билдирүүсүндө качкындар Австриянын аймагына келе электейли каза болгон болушу мүмкүн. Алар бир нече күн жүк ташуучу унаада жаткан. Өткөн айда эле өлкө аймагына мыйзамсыз жол менен 100 000 ашуун качкын келген. Ал эми өткөн жумада Сербиянын чек арасына 3 000 мигрант чогулган. Индия менен Пакистан чектешкен аймакта атышуу болду. Кырсыктан 10 жакын жергиликтүү жашоочулар каза болгон. Маалыматка ылайык атышуу таңга маал катталган. Окуя Чарва, Харпал жана Чапрар калктуу конуштарынын аймагында болгон. Салгылашуудан бир нече киши жараат алып, турак үйлөр жабыркаган. Индия менен Пакистан чектешкен Кашмирде чек ара бөлүктөрү тактала элек. Азыркы тапта эки тараптын аскер кызматкерлери бирин бири күнөөлөп жатышат.